Bugün 12 ноябрда Манасчы Дәүләт Сыдыков 14 саатынымсыз Манас айтып, Гиннестер рекорд китебине кирүүгө аракет кылууда. Иш-чара Борбор калаанын Алатоо аянтында орун алып, анда Дәүләт Сыдыков Айнек Боз үйдө Манас айтуусун учурда көрүп турасыздар. Уюштуруучу Элнура Кулыеванын айтымында Манасчы суу, тамак ичпей, дааратканага барбай, Манас айтып жаткан кези. Silinikundayı bilseni verilir alıştı. Hazır kısım karasan, evi buldu namıstı. Gürcü olsun umundayı, ev üstüleri mi duruştu. Çok murgalık tabı çok, tavuğu sonunda öyleydi. Dövlet Mırzam, bugün mayramımız minin. Bir eko söz bolsun size. Ertedən beri mına xizmat qılıb alparçılıqlar qalıb atam mına. Saatın cevesi 11:59 boldu. Hazır 1 minutdan 12 saat boldu. Ha dövlət bolsa 7 saatdan keyin girdi. Buyursa qabul alınar. Antkeni 7 saat bolcu. Ha 12 saatda özü qoyğanda men murunda 12 saat aytçumun. Emi 12 dep. Balkim hazır toqtobay kete berishi mümkün. Ha balkim toqtoshu mümkün. Oşensadagı mo qarğa, jaanğa qarabay, eldin demin qarabaysızbı? Manas jürögübüzdə jaşay bersin dövlət Kötkö dem güç Manas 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 karap turgan pendenin jürögünün tuyladı Kuday betin salbay al tik karabemi karabay korkoktorun barısı. Bul жакта биздин сүйүктүү эжекебиз Альбина Имашева дагы бар. Альбина эжеке, сиз болсо коштоочу сүрөтчү катар келдиңиз. Сөзсүз түрдө коштоочу сүрөтчү, Манастын руху, духу ар бирибиздин жүрөгүбүздө ойноп турат эмеспи? Ансы кандай менде бүгүн мен деле эмес, негизи жалпы элибизде жан дүйнөсүндө бир башкача бир сезимдер пайда болуп атат окшойт. Бир эле күлкүм келсе, бир да ыйлагым келип, кандайдыр бир дөөлөткө бир күч кубат болсо дагы тартуулайын деп коштоп келдим. Бул Дөөлөт Манасчыбыз биздин Кудай буюрса дүйнөлүк Гиннес рекорддор китебине жазылат деген чоң үмүтүбүз бар. Дөөлөткө күч кубат, ден соолук. Кудай буюрса аз сааттар калды, 12 саат болоюн деп калды. Эми Кудай буюрса 2 саат, 2 жарым сааттан кийин биз Дөөлөттү кош колдоп тосуп алабыз. Yürüdü kara volganı, kuşu gözde veri. Düştüler kara, tanganı vay vay kara, atlarlar. Эртеден бери башталгандан бери жүрөбүз. Күндүн суугу бизге эч кандай таасирин берген жок. Абдан сонун күч кубат берип, өзүнчө бир транста жүрөбүз да, мындайча айтканда. Жигиттер менен кошулуп Манаста ураан чакырдым. Мен мурун эле мындай улуттук баалуулуктарга жакынмын. Анан буюрса негизи жобосу боюнча 10 сааттан эле ашыш керек экен. А бирок ошо интернетке жайылдык 14 сааттан ашык айтылат депчи. Анан баары бир эле ошол саатка баягы улап баратат да. Буюрса ал сааттан да балким өтөт. Анткени Манас айтылып бүтпөйт эмеспи? Бир убакта элдер келишти, Манастын төрөлүшүн угайын дедим эле, же каныкенин дайторун чабышын угайын дедим эле деген. Бирок эмки чекти, түш огончокту Манастын төрөлүшүнө жетели экен деп аябай таң берип атышты да. Анан бүгүнкү иш чара аябай сонун, баягы күн аба ырайы дагы таасирин берди. Кооздук тартуулады, ушунча эл жыйылып бергенине мен аябай кубанып отурам. Бирок эң кейиштүүсү, эгерде балким даңкандуу музыка болгондо, же болбосо бир митинг болгондо ушул жерде бири бирибиздин бутубузга чалынып аябай тыгын болмок болуш керек. Бирок ушуга да шүгүр деп айтсак болот бул жерге. Негизи кыргыздын чыныгы патриоттору кыргыз деп күйгөн адамдар келди. Рахмат айтам ошол адамдарга. Улуусу кичүүсүнө карабай, үшүгөнүнө карабай ушул жерде чайын көтөрүп келип атышат, нанын көтөрүп келип атышат. Буюрса баарыбыздын тилегибиз кабыл болуп Гиннеске катталса деген тилек. Манас жашасын, кыргыз жашасын. Эмне дейли ошол даңктан. Буюрса сизге болсо ыраазычылык. Рахмат. Элдер карап таңданып, элди карап жарбарып, бирсиз деген экен деп так ошондо эли атоңүрүйдү. Атаң Манас Аллам каратан деп бакырып, уускан деп чакырып, кыргыз атың деп айтып. Бул жакта ырчы Назими эжекебиз менен жолдошу Талант мырзаны дагы кезиктирип калдык. Сиздер дагы колдоочу сүрөтчү катары келдиңиздер. Албетте, ушундай эң чоң, эң кыргыз элим үчүн маанилүү иш болгондон кийин кантип үйдө отурабыз? Жолдошум экөөбүз үй бүлөбүз болуп баардыгыбыз ушу эртеден бери карап отурабыз. Чын жүрөгүбүздөн баягы ушу ийгилик каалап, Аллахыман күч кубат суратабыз биздин кыран жигитибиз үчүн.
ошол үй бүлөс болуп келип, азырдагы жанында туруп туралы деп, дем күч болсун деп келдик. Талант мырза, кандай дейсиз? Негизи касиеттен да 14 сааттан да ашуун айтса болот, э? Дагы канча айтат деп ойлойсуз? Билбейм эми. Мен ушу 2,5 саат болгондо келгем. Ошо менен суу болуп кайра кийинип, курганы ойлоп жүрөбүз. Кудай бирсе. Манас атабыздын баягы арбагы духу деп коюп колдоп атат окшойт да. Анан 14 саат айтам деген экен, 14 саат айтат деп күтүп атабыз эми. Бул бир жагынан жакшы да болду. Мына биздин жаш балдарыбызга, жаш муундарга эми сабак бир жагынан баардыгы биле турган болду да. Анан эми ушул күндүз элде эле көбүрөөк келип турса болмок. Баягы Тимати гамбургер таркатат десе толуп кетти эле, ошондой болуп келсе экен деп дагы обращение кылдык элге. Эми ушул Манастын эмес колдоп кыргыз элим. Кыргыздын духун колдоп келишсе болмок, эми айла жок, может ар кимдин ар кандай жумушу бардыр. Биз турабыз эми. Кудай деп канчага чейин айтсы ошончого чейин. Оо, кар жаап баштады. Мен күн ачыкта келгем, анан күн жаады, эми кар жаады. 3 мезгил өттү уже. Уже кирди го дейм, 7 саатта эне кирди. Бул жагы эми двойной кирет го дейм, баягы айтканда эки эсе. Сонун сөздөр болду, сиздерге болсо ыраазычылык бар болуңуздар. Так ошондор эли атам кыргыз болду деп, жакшылыкка жолду деп, туугунду корото, ошо кезде бир эги жигиттин бири кырсыктен муну ошондо болду. Атаң Манас акырып муну ошондо муну керге. Нурзи жеке, сиз көптөн бери көрүнбөй кеттиңиз. Бүгүн бул жактан көрүшүп отурганыбызга биз кубанычтабыз. Рахмат. Кутмандуу түнүңүздөр менен, урматтуу кыргыз элим. Биз бүгүнкү ушул саамалыкка көрүп, мен эртең менен баштап интернеттен көрүп отурам, түз эфирде көрүп отуруп, ошого жүрөгүм чыдабай кетип, өз көзүмө баягы миң уккандан бир көргөн дейт го, ансыңардай өзүм келип, өз көзүм менен көрүп, ушу колдоо көрсөтүп коеюн деп келип калдым. Дөөлөткө Кудай күч кубат берсин, өзүнүн ошо тилеген ой максатына жетишин мен каалайм. Ушу элибизди, ушу Манас атабыздын руху колдосун. Эми жеткен экен бакырым, алтындан келген көмүр куру, так ошондо келдин. Азыркысын белинен ап чыгармап алганы, арстан колдун салганы, так ошондо эриги тоожундурган демеди, муну ошондо келди. Элден үзүп алганы, так көтөрүп ватаңын, так төгөн алганы, комдон күйүн жанагы, кара ташка салганы, мүкүрди ташка чапканы, кара ташка кара баш күнүн сондо чагылды. Жандарбек мырза Дөөлөт Сыдыковтун бир тууган агасы болот. Кандай болот иш чара? Эртең менен буюрса 7:00 бери жүрөбүз. Кудай куткулсун. Бул жерде эл күбө, эл калыс, Кудай колдоп, мына Кудай арбак колдоп, эл колдоп кыргызды мына ушу иним дүйнө жүзүндө таанытып, кеңестин китебине жазылып атат. Бул лично биздин өзүбүздүн сыймык эмес, кыргыз элин таанып атат. Кыргыздын жүзү, кыргызды мына Кудайым куткулсун, эмне деген канча мамлекет көрүп атат, Кудай куткулсун. Сиз болсо аябай сыймыктанып турасыз, ийниңизди колдоп. Мына кыйлагым келип турат керек болсо. Эмне деген жетишкендик, кыргыздын жүзү таанылып аткан эң сонун нерсе. Дөөлөтбек мына бала кезинде эле ушул Кудай ырыскы берип, өзү туубаса айткан жигит, кичинекейинде эле Манас айтканда, айттырганда ээлдирип токтобойлусун, мектепте эле ушундай болчу, көтөрүп кетпейин, токточу эмес. Өзүнүн да касиети, биздин ата бабаларда бар, чоң атам айткан, өз атам айткан, биздин канда бар да тукумда. Кудайым куткулсун. Мына ушундай бул жакта жаштардын, колдоп келген жаштардын дагы үнүн угуп жатсаңыздар керек, бул албетте кубандырбай койбойт, бизди кубантат. Анан Жандарбек мырза, маалыматтарга караганда Дөөлөт мырза дааратканага барбай, суу ичпей, тамактанбай деп жазылган экен да. Анан бир тууган агасы катары сизден сурагам келип отурат да, дааратканага барбай, ошол маалыматтар туурабы? Туптура. Бир тамчы суу ичпей, ордунан жылбай, ордунан турбай, 10 секунд токтобой дааратканага барбай, даана таза айтып атат. Эчтеке. Минут толуксат берген жок, тамчы суу да берген жок. Ошентип Манасчы Дөөлөт Сыдыков 14 саат тынымсыз Манас айтып рекордду жаңылады. Борбордук Ала Тоо аянтында өткөн иш чара эртең менен саат 9:00 башталып, түнкү саат 12:30 чейин уланды. Ала Тоо аянтындагы Манастын эстелигинин жанында бийиктиги 5 метр айнектен жасалган боз үй курулган. Бул аракети менен ал Гиннестин рекорддор китебине кирүүгө кадам жасады. Манасчы 1983 жылы 25 августта ысык көл
Көл облусунун Тоң районуна караштуу Шоорбулак айылында туулган. 2014 жылдан тартып Саякбай Манасчы коомдук фондусунун мүчөсү, учурда үй бүлөлүү жубайы режиссер Ырыс Окенова менен биргеликте 4 баланы тарбиялап келишет. Ошондой бири башы кетип ачылды. Кудай бетин салбай калды.